Саламатсыздарбы? Кыргыз Республикасынын Суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигине караштуу балык өнөр жайы комплекси департаменти өлкөбүздүн балык чарба субъектилерине жана жалпы эле ишкерлерге жагымдуу шарттарды, ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында бир катар санариптик платформаларды жана маалыматтык системаларды иштеп чыкты. Алардын катарында өлкөбүздөгү спорттук жана ышкыбоздук балык уулоону сүйүүчүлөргө карата департамент тарабынан электрондук балык уулоо билети маалыматтык системасы ишке киргизилди. Аталган кызматты алуу үчүн Кыргыз Республикасынын Суу ресурстары айыл чарба жана кайра иштетүү өнөр жайы министрлигинин расмий сайтына баш багабыз. Андан соң кызматтар бөлүгүнө кирген соң балык уулоо билетин салттуу алуу боюнча кызматты тандайбыз. Бул кызматта биринчиден жарандыгыбызды тандайбыз. Андан соң атын, фамилиясын толтуруп, электрондук поштаны көргөзөбүз. Балык уулоо билетинин түрүн тандайбыз бул жерде. Баасы автоматтык түрдө көргөзүлөт. Андан соң аймакты кайсы облустат жана кайсы көлмөнүн түрүн тандайбыз. Өзүбүзгө каалаган алдыдагы календардык күндөрдүн бирин тандайбыз дагы. Балык уулоо эрежелери боюнча таанышуу менен каалаган учурда таанышабыз. Андан соң каттоо бөлүгүнө өтөбүз. Бул учурда сиздерге төлөм жүргүзүү үчүн атайын иштеп чыккан QR код көргөзүлөт. Аталган QR кодду сканерлеп төлөө менен электрондук балык уулоо билетин алуу мүмкүнчүлүк болот. Электрондук балык уулоо билетинин алуунун дагы бир жолу министрликтин расмий сайтынан тышкары Мегапay мобилдик тиркемеси аркылуу дагы жеткиликтүү. Мындан сырткары балык чарба субъектилеринин жана балык чарба көлмөлөрүнүн бирдиктүү электрондук реестри аталышындагы автоматташтырылган маалыматтык системасы иштелип чыкты. Аталган маалыматтык система менен өлкөбүздүн балык чарба субъектилери департамент тарабынан көргөзүлүүчү мамлекеттик акы төлөнүүчү кызматтарды электрондук түрдө система аркылуу берүүгө мүмкүнчүлүк жаралды. Атай кетсек, бул балык чарбасынын паспорту жана балык өстүрүү биологиялык негиздемелерди алуу боюнча тапшырыктарды электрондук түрдө берүүгө мүмкүн. Эле департамент тарабынан балык жана балык продукциясына байкоо жүргүзүү маалыматтык системасы иштелип чыгууда. Аталган система аквакультураны жүргүзүүдөгү ветеринардык санитардык талаптарды сактоого жана өлкөбүздө өндүрүлгөн балык продукциясынын экспорттук потенциалын көтөрүүгө багытталган. Бул система чет өлкөлөрдөн импорттолуп келген икраларды инкубациялоо, өстүрүү жана аны кайра чет өлкөлөргө сатууга чейинки баардык этаптарды санариптик форматта жүргүзүүгө мүмкүнчүлүк берет. Андыктан ишкерлерибизге, аквакультура менен алектенген чарбакерлерибизге бул система бир катар жеңилдиктерди көрсөтөт деген ишеничтебиз.